Koşuna ülkenin tündük Kazakistan, Akmolu, Kostanay, Pavlodar jana Karaganda oblastarında kuş tumosu ötö tezdik menen jayılıp, akırkı 1-2 gün aralığında ile miң деген канаттуулар кырылды. Жогору патогендүү куш тумоосу тараганын Казакстан дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмуна кабарлаган. Ылаңдын алгачкы очогу 3-4 августта Россиянын Челябинск областында катталган. Аймак Казакстандын түндүк батышы менен чектешкендиктен, алдын алуу максатында өлкө чек арада көзөмөлдүк күчөтүп, чектөөлөрдү киргизген болчу. Бирок ал чаралар тиешелүү тыянак бербей калган көрүнөт. 20 миңдай кас бар. Misalı erteng menen toğuktorun jakşınakayla turup, tüşkö mal tumoonun belgileri baykalıp, oşol günü geçinde ele ölüp kalıp jatat. Aşıp ketse oorunu 10 saat kötürüt. Mındayga kabılgan men ele emes. Menin bilişimçe 20 miñdey kaz öldü. Menin aylım dele 7 miñdey. Özümdön 800 kanaattuu kuş tumoosuna kabıldı. Kazakistan'da katılgan kuş tumoosunun belgileri bizde jok. Jergiliktüü bazarlarda satuuçuların aytımında toğuk etine bolgon suroo talap, murunkuday ele köp. 35 yıldan beri toğuk etini satkan Kerez Abıkova özünün fermasında gana bağılgan kuşlardın etin satarın aytat. Bazarga alıp çıkarda produksiyanı tiyiştüü organdar dikkat tekşeret. Talaptarga joop bergendirine mühür basıp koyuşat. Kerez Abıkova sayaktuu ele başka satuuçulardagı Kırgızstan'da kuş tumoosun uçurda katталганын uga legin aytışuuda. Ben çok ukta tıram özümü. 35 yıldan beri uçurda işte. Bir yerde Kazakistan'sı eşten şalvay satanışta biz özümüzdükün soyup veriyoruz. Özümüzdü nemeyiz. А бизде андай оору жок бата. Бул тоок бролерный тоок деп коёт. Бул только жана эт направлениясында тоок. Эт направлениясында тоок, ошонун бул эмеси, комплектиси булар. Башы, канаты, мойну, булар өзүнчө Өзүнчө болуп сатат, бул 50 сом. Буга чейин Казакстандан канаттуулардын этин аткезчилик жолу менен ташып жаткан бир нече учур катталган. Албетте, анын санитардык нормалар жөнүндө сөз кылуунун кажети жок. Себеби ветеринария инспекциясы мыйзамсыз келген товарга эч кандай жоопкерчилик албайт. Бул илдеттин вирусу куштун жумурткасында да болот. Куш тумоосу адамдарга да жуккандыктан санитардык талаптар так сакталбаса абал оорлошот. Аны менен сыркоолоп калгандардын дене табы көтөрүлүп, жөтөлүп, тамакка болгон табити тартпай шалдырайт. Ал арада Кыргызстан Казакстандан тооктун этин ташып эле жатыптыр. Болгону карантинге алынган аймактардан канаттуунун этин импорттоону токтотушкан. Бүгүнкү күндө ветеринарлык инспекция убактылуу чектөө койду. Анткени кээ бирки аймактардын Россия Федерациясынын аймактарында, анан Казакстан Республикасынын аймактарында куш тумоосу катталды. Ал убактылуу чектөө 8 сентябрдан 11 сентябрь, 18 сентябрларда коюлду. Импорт дагы эле болуп атат. Куштун эти ал Россия Федерациясынын, анан Республика Казакстандын таза эпизоотиялык абал жакшы болгон жерлерден гана экспорт болуп атат да. Жыл башынан тарта Россиядан 7000 тонна, Казакстандан 3000 тонна куш эти ташылып келинген. Алар азыр өлкө базарларында сатылууда. Ветеринария инспекциясынын өкүлү базарларда сатылган продукциялар тыкыр текшерүүдөн өтөрүн айтууда. Ар бир биздин базарларыбызда лаборатория ветеринарный санитарный экспертиза бар. Ошонун негизинде биздин адистерибизди текшерип, безопасностун тастыктагандан кийин уруксат берет. Реализациягачы. Ансыз жок реализация мүмкүнчүлүк болбойт да. Ылаңдап калган тооктордун канаты ылдый түшүп, таажылары көгөрүп, ал тургай канталап да кетет. Эгерде канаттуунун сыркоолоп калганы билинсе же өлүп калса, аны талапка ылайык өрттөп жок кылуу шарт. Бул дартты негизинен өрдөк жугузат. Себеби алардын вирусту алып жүргөнү билинбейт. Ошондуктан сууда сүзгөн канаттууларды өзүнчө кармоо керек дешет адистер. Тынчтыкбек Кенжебек уулу, Турган Ниязов, НТС.